Блять! Бля, Айсара, елки-палки! Сама ты дура! Жеңе, ушу сизди карап отуруп таң калам. Сен унчукпай эле таң кала берчи. А зато менин күйөөм налево, направо темселебейт. Былчыйган кебетең менен сенин. Мен былчыйган экенмин да, эми до конца былчыям. А эртең акча болсо, бири бириңди өлтүрүп коесуңар бемде? Анда ишке өтөйүн, ага. Мына ушул жер керек болуп атат бизге. Сатылса, сатып алайын дегем да. Жаш бизнесмендер келип көрүп, жактырып алабыз дешти. Алсаңар, 1 миллион теңге болот деп салдым. Канча? Миллион. Ой, ой, болду, байке. Жерди өз атыңа өткөрүп ал. Э, в смысле, жерди өз атыңа өткөрүп ал? Ё-моё, ушуну түн бир убакта айтыш керекпи? Жанагы үч келиниңиз бар го. Эми жер сага да, сага да, мага да карабайт. Жер үчүн бири бирин жеп коеюн деп атышат. Эй, экөөбүз ооз ачып жүргөнчө, Айсара жерди өткөрүп алат дагы, Турцияда эс алып жүргөн болот. Өзүңүздөр чечиңиздерчи. Жекеме жеке. Эй! Черт! Эми баарын өзгөртөм. Эй, Айсара, көчүгүңдү кысчы.